Муслимде келген хадис, Саад ибн Аби Ваккас радиаллаху анху айтат: ушу чөлдөн бир ароби келип, Аллахтын элчисине саллаллаху алейхи вассалам мага бир ушундай сөз үйрөтүңүзчү деп айтып жүрөйүн деп атат да. Анан пайгамбар алейхиссалату вассалам айтты: айткын, ла илаха иллаллаху вахдаху ла шарика ла. Аллахтан башка сыйынууга татыктуу зат жок, ал жалгыз, шериги жок. Аллаху акбар кабиро, ал улуг, ал чоң. Вальхамдулиллахи кафиро, Аллахка көп сана мактоо болсун. Субханаллахи роббил аламин, ал аруу, аламдардын роббиси. Вала хаула вала куввата илля биллахил азизил хаким, эч бир күч кудурет жок Аллахтан башка, ал азиз, улуг, күчтүү, даанышман. Ушул сөздү айт деди да, зикир катар. Ал айтты, бул сөздөрдүн баардыгы Аллах Роббим үчүн экен, ал эми мен үчүнчү деди. Пайгамбар алейхиссалату вассалам кыска нерсени үйрөттү, бирок баардык жакшылык дуаларды камтыган 4 сөздү. Эмне деди? Аллахумма гфирли, менин күнөөмдү кечир. Вархамни, мага ырайым төк. Вахдини, мени түз жолго сал. Варзукни, мага рызкы бер деди. Зикир десеңиздер да жаттаңыздар, дуа десеңиздер да жаттаңыздар. Кыска, көп нерсени камтыган.